Саламатсыздар, урматтуу алма сүйүүчүлөр. Бул алмалардын көчөтүнүн кыйып асты тамыр бөлүгү. Столбет лайеринг деген ыкма бар. Клондук подвойлорду, клондук тамырларды столбет менен көбөйтүлөт дүйнөдө. Азыр бүт өнүккөн өлкөлөрдө. Бул кандай ыкма? Көчөттү 45 градуска жаткырып, аны көмүп, андан чыккан мындай тике-тике асманга карап өсөт да, өсүмдүк айымачы. Негизинен жалпы өсүмдүктөр. Алардын түбүн көмүү, картошканы комдоп көмгөндөй. Натыйжада тамыр бөлүгү нымдуу турса, ал жактан тамыр чыгарат. Ошолорду өзүнчө подвой же болбосо кыйып асты кылып, анын үстүнө каалаган жакшы сортту кыйыштырганда карлик же полукарлик боло берет. Мисалы бул азыр мен аралап жүргөн М9 деген карлик алманын кыйып асты болуп саналат. Ушуга кыйыштырылган каалаган алманын сорту, мен алма жеп жүрөм азыр, каалаган сорту карлик боло берет туугандар. Өзү жалгыз өсө албайт, стойка керек. Аралары 30 сантиметрден 1 метрге чейин өстүрүлөт. Кенен жагы 4 метр, 3,5 метр, даже 3 метрге барып калат. Бирок түшүмдүүлүгү аябай жогору болот. Экинчи жылда мемелер баштайт да. Биринчи серинден. Бул болсо ММ111 деген быйыл жазда мен Турциядан 240 миң сомго алган буларды. Бир аз начарлары келип калды, мыналар сууда жетишпей жатыптыр. Бирок жаман эмес, көктөгөн. Тамырлары кичинекей болсо дагы, биринчи серин куураган болсо дагы көктөгөн. Ушуларга мисалы маточный катар, галаны, голденди, Гренни Смит бар, Кинг Роуд бар. Ушул сыяктуу же мындан дагы жакшы сорттор чыкса, аларды кыйыштырсак, полукарлик дарак, аркынысы карлик дарак боло берет. Бул 15 жыл кызмат кылат. Бир көчөт 10 эсе көп тамыр бере алат. Айтал 1 метр квадратка 50 дана көчөт баткан болсо, же 100 дана, ошол убагы келсе, мисалы мен бул жерге 2000 көчөт отургузсам, убагы келсе 20 миңдей кыйып асты тамыр алам да. 20 миң болбосо да 15 миң. Демек 15 миң көчөт чыгарга болот деген сөз. Кичинекей жер көрүп атасыздар. Корма дарагыбыз Ош областындабыз. Мен айылдагы үйүм бул. Черешнянын 4 сорту бар, жаңгактын 4 сорту бар. Дүйнөдөгү мындай жакшы сорттордон коллекция багыбыз бул жер. Булар болсо ак кебер деген илдеттер. Бул унду чачып койгондой уштагы жалбырактарга түшкөн коз карын илдети. Бул нымдуулук жогору болгондо, күндүн жарыгы жакшы жетпегенде болот. Көрүп атасыздар, мына дарактардын арасында барып мен мына алмаларды кесип алып салам. Бул жакта мистелери сыгылат, алмалар сыгылат. Кайсынысы маанилүүрөөк болсо ошолор калат да. Ошол достор. Кыскача маалымат берүүгө берин туура көрдүм, кызыккандар бар. Көчөткө кызыккандар, монтип тамырларынан чыгып берет буларчы. Тамырынан көбөйүп чыгып берет. Ошолорду, мисалы мына тамырды бул жерден көмүп кое турган болсок, бир 10-15 сантиметр. Муну опилка менен көмөбүз. Натыйжада жакшы тамыр чыгарат да. Анан үзүп алып же кесип алып туруп эле башка жерге отуруп кыйыштыра бересиз.